Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу достор, баарыңыздарга ысык салам. Менин жанымдагы Токтогулова Мадина, 16 жашта, рожденный сколиоз оорусу менен ооруп келген. 4 ай мурун биздин «Жардам сбору Даниэль» фонду менен барып аркылуу операциясы ийгиликтүү болуп, Аллах Таалага шүгүр, азыр Мадинаныкы күндөн күнгө жылышы жакшы. Бул өтө чоң операция болгон. Акырындан дагы биз жакшы видеолорун жарыялайбыз. Биздин ушул Мадина сбору болуп атканда ар бир видеосуна сиздер колдоо көрсөтүп, ушунчалык өзүңүздөрдүн жакшы сөздөрүңүздөрдү айтып, акчалай жардам берип, колдоо көрсөтүп, ушул кызды колдоп келдиңиздер. Мына сиздерге бүгүн биз акча сурап эмес, сиздерге мындай сүйүнчүлөп, жакшы жаңылыгыбызды бөлүшүп турабыз. Аллах Таалага шүгүр, Мадина сонун болуп, Кудай буюрса, дагы баскан, чуркаган видеолорун чыгарабыз. Мадина, бүгүнкү күндө абалың кандай, жакшыбы? Абалым эң жакшы бүгүн. Жакшы. Өзүңдү жакшы сезип атасыңбы? Ооба, жакшы. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Эч ким оорубасын, баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун, ден соолуктун эч ким сынабасын. Мадина мындан дагы, Кудай буюрса, чуркап, бийлеп, ошондой видеолорду чыгарганы, Кудай буюрса, Аллах Таалам өзү насип кылсын. Дагы видео тартабыз, ошондо. Ооба. Урматтуу кыргыз.